18 миң ааламдын жаратуучусу, жалпыбызга ушундай куттуу айды насип кылган жараткан Алла Таалага чексиз шүгүрлөрдү айтабыз. Ошондой эле анын сүйүктүү пайгамбары, пайгамбарлардын султаны болгон Мухаммед алейхиссаламга салам жана салаваттарды айтуу менен бирге бисмиллахир рахманир рахим деп бүгүнкү 30 күндүк орозо аттуу көрсөтүү менен ар бириңиздердин экраныңыздарда жолугушууга келип отурабыз. Ассалому алейкум, кадырман мекендештер, урматтуу кыргызстандыктар. Бүгүн биздин куттуу студиябызда эки кыргызстандын эки аалымы, эки таанымал инсан отурат. Сиздерди биздин конокторубуз менен тааныштыра кетели. Дин иштери боюнча мамлекеттик комиссиясынын чүй облусу боюнча өкүлү Жумадыл Маматжанов агай. Ошондой эле Кыргызстан мусулмандар дин башкармалыгынын аппарат башчысы Садыбакас Доолов агай. Кош келипсиздер. Аллах разы болсун. Бүгүн мынабул 30 күндүк орозо долбоору, бул көптөн бери, көп жылдардан бери чыгып келе жаткан долбоор. Бул долбоордун талабы боюнча эки конок чакырылат. Бирөөсү ушул светтик тармакта, бирөөсү дин тармагында иштеген инсандарды чакырып, орозо жөнүндө, деги эле биздин мекенибизде болуп жаткан окуялар жөнүндө ой толгоолор, пикирлерди айтып, жалпы көрөрмандарга жакшы, пайдалуу, позитивдүү маалыматтарды тартуулоо болуп саналат экен. Ошол себептен биздин бүгүнкү деги эле ушул 30 күн бою улана турган эфирибизде көбүн эсе 40 минуталык убакыттын ичинде эки тема козголот экен. Бүгүн дагы бизде ошондой болмокчу. Ар бир көрөрман бул нерсени туура түшүнүү менен кабыл алат деп ойлойбуз. Касиеттүү орозо, берекелүү орозо, Рамазан айы бул бизди момун мусулмандарды ушундай сагынгандыктан жыл сайын 10 күн эрте келет экен агай. Ислам жыл эсебинин деги эле ушул айланып олтуруп орозо 36 жылда бир айланат окшойт. Ошол демек ислам жыл эсебинин өзгөчөлүгү, башка жыл эсептеринен айырмасы эмнеде болуп саналат? Бисмиллах, вальхамдулиллах, вассалату вассаламу аля расулиллах. Учурдан пайдаланып жалпы кыргызстандыктарды тутуп аткан орозосун Алла Таала кабыл кылсын деп суранып, ыйык Рамазан айдын кирип келүүсү менен чын жүрөгүмдөн куттуктаймын. Чындап эле жасалып аткан шариятыбыздагы ислам диндеги ибадаттарын биз казып бүт алгыз, түбүнө жете алгыз сырлар бар да. Бул камария, биз ай эсеп менен жашагандыгыбызга байланыштуу ай эсеп 10 күндөн жылып отуруп биз тутуп аткан мына орозо 36 жылдан ким буюрса дагы ошол жерде отурушубуз мүмкүн да, эгерде Алла өмүр берсе. Анда картайып калган учур болот, чебери кыбырап көрүп калган учур болот да. Кудай ошол күндөргө жеткирсин. Ал эми улам 10 күндөн жылып отуруунун себеби Аллах Таала бендени сыноо максатта жана аны тарбиялоо максатта. Мисалы кимдир бирөө азыр күн ысык деп атпайбы? Ыйык орозонун күндүз күнүндө ысык ушуну тута албайм деп Аллах Таала акырындык менен 10 күндөн жылдырып отуруп салкынга да алып барат. Анан аябай үшүткөн ызгарга да алып барат да. Баягы жылы сен ысык дедиң эле салкынга алып келди, манда тутпадың, таптакыр курсаңды ачырбай турган, суу сатпай турган ызгарды суукка да алып келдим. Суукта мисалы адам баласы орозо туткан эч качан суу сабайт да. Күн кыска, түн узун дегендей. Тез эле өтүп кетет, ифтарга жетип калат да. Бул жылдын, айдын улам айланып турушунун бир сыры Аллах Таала бизди руханий тарбиялап, улам бизди өзүнө чакырып, бизди сыноо максатта жана бизди тарбиялоо максатта берип жаткан жылуу. Чоң рахмат. Чындыгында бул камари айынын жыл сайын жылып жаткандыгына байланыштуу бизде да мурда деги эле программанын аталышы деле орозодо 30 күн деп 30 күндө орозо 30 күн болот деген гана түшүнүк бекем уюп калгандыктан буга чейин 29 күн кармаган учурларыбызда же ай карап айды карап ооз ачып айды карап орозону токтотобуз деген маселелер козголгондо дагы көптөгөн талаш тартыштар чыкты. Негизи исламды таанууда ушул исламдын жыл эсебин дагы билип алуу коомчулук үчүн абдан жакшы нерсе. Бул эми 30 күн орозо деген түшүнүк өзү кээде туура эмес да. Анткени жөн эле бир айлык орозо деп койсо, анткени бир ай кээде 29 күн болуп калат.
Ay кээде 29-дан жаңырат да, кээде 30-дан жаңырат. Анан биз эми баягы канубузга сиңип калган сөздөр абыл атпайбыз, 30 күндө короза. Аллах ыраазы болсун. Рахмат. Агай саламатсызбы? Сиздин дагы коомчулук көрөрмандарыбыз менен саламдашууңуз бардыр. Айтар Рамазанга карата жакшы тилектериңиз бардыр. Мен да садака замыла кошулуп жалпы кыргызстандыктарды ушу кирип келген Рамазан айы менен чын жүрөктөн куттуктайм. Албетте Рамазан айында жогорудай айтылгандай 10 күндөн жылып отуруп, мисалы быйылкы Рамазан айы былтыркы караганда кыскараак убакыт жана салкыныраак убакытка туура келип атат. Бул дагы көпчүлүк ушул мусулмандар үчүн балким бир Аллах Тааладан келген бир жеңилдик болсо керек. Рахмат. Биз баарыбыз билебиз 2014 жылы 3 ноябрында Кыргыз Республикасынын Коргоо Кеңеш тарабынан 2014 жылдан 2020 жылдарга чейинки Кыргыз Республикасынын диний чөйрөдөгү мамлекеттик саясатынын концепциясы кабыл алынган. Ушул концепциянын ишке ашырылуусу боюнча кандай жылыштар, кандай иш аракеттер болууда? Негизинен бул концепциянын мындай бир максатын айтып коелу да. Эң биринчи кабыл алынган максаты Кыргызстанда, Кыргыз Республикасынын аймагында 1991 жылы эгемендүүлүк алгандан бери көптөгөн ар түрдүү диний уюмдар пайда болгон да. Мисалы бүгүнкү күндө жалпы Кыргызстанда 90% тегерегинде өздөрүн мусулманмын деп санаган жарандар болгон болсо, бир 8-9 балким 10% тегерегинде башка айрыкча христиан динин тутунган жарандар жашайт. Бирок ошолордун ичинен көптөгөн баягы ар бир адамдын ичинде бир ишеним болгондон кийин сөзсүз өзүнүн ишенимин тутууга, карманууга, динин карманууга, тутунууга биздин Кыргыз Республикасынын конституциясы кепилдик берет. Бул кепилдик бергенден кийин ар түрдүү жарандар өздөрүнчө биригип алып, уюшуп алып туруп ушундай диний уюмдарын түзүп келишкен. Ошол диний уюмдар бара бара көбөйө баштагандыктан баягы мамлекет ошол мамлекеттен ал диний уюмду каттоодон өткөрүүдө кадимкидей эле күбөлүк алат, мындайча айтканда бир уруксат алат жана ошонун негизинде ал өзүнүн ишмердүүлүгүн алып барат да. Бирок ошол диний уюмдардын ортосунда да айрым проблемалар айрыкча акыркы учурларда бир көйгөйлөр чыга баштаган да. Мамлекет бул жолу эмне кылды? Ошол 2014 жылдын февраль айында Коргоонун кеңешинин чечими менен ошол диний чөйрөдөгү мамлекеттик саясаттын концепциясынын кабыл алуунун чечимин чыгарган. Андан кийин ушул ноябрь айында ошол концепцияны кабыл алган да. Эми бул концепцияны кабыл алганын биринчи максаттарынан биринчиси 3 багыттан турат негизи. Бул диний уюмдардын ишмердүүлүгүн мамлекеттик жөнгө салуу. Анткени жогоруда айтканда ошол диний уюмдар аябай бизде көбөйүп кеткен да. Мисалы 91 жылы Кыргызстанда 39 мечит болсо, азыр 3000 жакын мечит бар да. Каттоодон өткөнү, өтпөгөн дагы көптөгөн мечит бар. Же болбосо бир 30-40 эле дагы ар түрдүү христиан чиркөөлөрү жана башка уюмдар болгон болсо, азыр алардын саны дагы 600 тегерегинде да. Мындай аябай көбөйүп кетти да. Ошон үчүн эң биринчи ошол диний уюмдардын ишмердүүлүгүн мамлекеттик жөнгө салуу болгон. Экинчи максат багыты бул диний билим берүү мекемелеринин жана диний билим берүүнү мамлекеттик жөнгө салуу болгон. Андан кийин үчүнчүсү ошол диний радикализм жана экстремизмдин алдын алуу боюнча мамлекеттик саясат болгон да. Ошол 3 багыттын негизинде ушундай бир концепция кабыл алынган. Концепция демекчи агай, бул ислам дини деле чындыгында жараткан Алла Таала тарабынан коюлган бир эрежелердин, мыйзамдардын акырында ошо биз шарият деп атаган бир түркүктөрдөн куралат эмеспи? Бизге ошол биз азыр бүгүнкү күндө кармап жаткан орозонун тарыхына карап өтө турган болсок, орозо исламдын кайсы жылы кабыл алынды жана ошо орозо кармаган учурдагы коомдун социалдык абалы кандай эле, деги эле ошо орозо кармаган инсандардын, алгачкы сахабалардын абалын чагылдырган тарыхый маалыматтар барбы? Көпчүлүгү чынын айтканда азыр орозо тутуп аткандардын дээрлик көпчүлүгү да, мисалы эми бул ортоңку катмар жана төмөнкү катмар деген деп эсептейли. Сиз берген суроонун жообун билбейт болуш керек. Бул хижраттын 2 жылында Шабан айында орозо тутуу, Рамазан айында орозо тутуу фарз болгон. Бул дегени
азыркы жыл мүнөсөптөгөндө 626-жылы Шабан айында. Шабан айын деген түшүндүрүп коюш керек көрөрмандарга, телекөрүүчүлөргө. Бул биз тутуп аткан ыйык Рамазан айдан мурдагы өткөрүп жиберген айыбыз Шабан айда. Ошол айда тагыра пайгамбарыбыз Маккадан Мадинага көчүп келгенден кийинки 2 жыл, 2-нчи жылдын Шабан айында орозо тутуу фарз болуп атат да. Ал учурда билесизби, адамдардын социалдык абалы азыркыга салыштырмалуу эки ача түшүндүрсө болот да. Сырткы көз менен караганда чындап эле жетишсиз, жогору, төмөн, азыркыдай мисалы бай, кедей деген. А бирок жалпыларынын экинчи көз менен тиктегенде жалпыларынын көөдөнү, анын көкүрөгү, жүрөгү ток эле да, биздикиндей ачка эмес эле да. Ошол себептен алар Аллах Таала фарз кылган ыйык Рамазан айды көздөрүнөн жаш куюлтуп күтүп тутуп алышкан да. Азыр мисалы бизде орозо тутуу көбүн эсе модага айланды. Мисалы жумага барган баруу модага айлангандай эле да, бир тутуп коелучу, былтыр тута албай калган мына достор тутуп атат дегендей эле. Жок, мында пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям: «Мен сама рамадана иманан ва ихтисабан гуфира лаху ма такаддама мин занби». Пайгамбар айтат да, ким ыйык Рамазан айдын орозосун эки шарт менен тутса, биринчиси ыйманын бекем болсун, Рамазанды фарз кылып берген Аллах Тааланын өзүнө ыйман келтирем жана Рамазандын фарз экенине да ишенем. Экинчиси тутуп аткан орозомдун акысын бирөөлөрдөн албайм, анын акысын Аллах Тааладан бейиш менен алам деп тутса, өтмүштө жасаган күнөөлөрүнүн бирөөсү калтырылбай кечирилет деген хадистин негизинде алар ушинтип тутуп келишкен. Ал учурдагы сахабалардын туткан орозосу менен биздин туткан орозобуздун ортосунда айырма бар. Алар эч качан биз сыяктуу сохурдан ифтарга чейин гана үч нерседен тыйылып, мисалы жегенден, ичкенден, өзүнүн некесиндеги аял менен жыныстык катнашууга баргандан тыйылып коюп эле анан башка нерселерди жасай берүүдөн, мисалы алыс болгон эмес да. Алар мисалы жебей, ичпей, жыныстык катнашка барбай, ошол менен бирге жүрөгү бардык мүчөсү, эң негизгиси өздөрүнө кошулуп жүрөгү да орозо туткан да. Бир нерсени жасамак турсун, ошол нерсени жасоону жүрөгү менен эңсеп да койгон эмес. Бизде азыр мисалы тигилип, мисалы ар кандай ачык чачык сүрөттөргө тигилип карап калат да мисалы кээде. Аларда мисалы тик демек турсун, тиктөөнү эңсөө дагы болгон эмес да, анткени алардын жүрөгү толук орозо туткан. Мисалы азыр мисалы биздин тутуп аткан, биздин доордогу орозо тутуп аткандардын орозосунун көпчүлүгү табактан табакада, мисалы ушинтип койсо болот да, тарелкадан, кичинекей тарелкадан чоң тарелкага. Мисалы кичинекей тарелка табак салынгандагы, тамак салынганда кичинекей тарелка, ал эми чоң тарелка азыр бизди алып берип жаткан чоң барабан тарелкалар болот да. Мисалы эфирди алып берген, бул дегени курсагын тойгузот, кино көрөт, күндүзгү орозонун күндүзгү күнүн эптеп бир нерсе кылып өткөрүп ифтарга жеткириш үчүн. Ал учурда билесизби, ыйык Рамазан айдын эгерде Рамазанда эмне тарыхтар болгон десек, анда чындап эле мисалы аларды окуп отуруп, алар жасаган ишти жасап эмес, аларды окуп отуруп таңдай катып калышы мүмкүн. Анткени ыйык Рамазан айда алар күрөшкө чыккан, ыйык Рамазан айда алар кадимкидей чоң иштерди жасашкан, бирок эч качан мен чарчадым, чалыктым деген эмес да. Биз азыр аларчылап күрөшкө чыкпай эле, биз эң катуу күрөшкө чыкканыбыз өзүбүздүн нафсыбызга күрөш жасасак, биз ошону жеңген болобуз буюрса. Ушул жерде дагы бир ошол себептен пайгамбарыбыз өзү айтып кетсе керек, менин сахабаларым булар көктөгү жылдыздар сыяктуу деп. Ошол Рамазан негизи эле эң биринчи кезекте пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламга Куран аркылуу билдирилип, анан жалпы момун мусулмандарга жарыя кылынган. Мына ошол Алла Тааладан кандай гана буйрук келбесин, ошону эң биринчи кезекте Алланын сүйүктүү элчиси өзүнүн жан дүйнөсү менен, кан тамыры менен кабыл алып, өзү кармап, анан үмөтүнө үлгү болгон дейбиз. Ошол жерде сиз пайгамбарыбыздын орозосу тууралуу биз кыскача айта кетсеңиз, кандай эле пайгамбарыбыздын орозосу? Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламга түшүрүлгөн аят асалбилла: «Я эйюхаллезина аману кутиба алейкум ас-сияму кама кутиба алялезина мин кабликум лаалакум таттакун». Андан кийинки аят: «Фаман шахида минкум аш-шахра фалясум садакаллаху алазим».
эй иман келтиргендер, силерден те мурдагы доордогуларга орозо тутуу фарз кылынгандай эле силерге да орозо тутуу фарз кылынды. Бирок алардын туткан орозосу менен силердин туткан орозоңордун ортосунда сан жагынан, мисалы 30 күн бизде, мисалы 29 күн болуп атат. Аларда мисалы кээ бир коомдордо түнү менен да тутушкан. Бирок аларга фарз болгон менен силерге фарз болгондогу орозонун айырмасы лааллекум таттакун силердин оңолушуңар үчүн. Бизге орозонун фарз болушу Аллах бизди оңдош үчүн. Мисалы тилденгенде, сөгүнгөндө, уурданганда, аныш кылып жамандаганда, аныш кылып оңдолуш үчүн. А Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллам орозо тутканда эң биринчи үлгү болуп эмне деген? Биринчи айткан сөзү. Эгерде кимдир бирөөңөрдүн орозо күнүңөр болуп күндүзүндө баратсаңар, бейчек эле, жөн эле, же өзүңдө айып болсо да, болбосо да, бирөө келип сага кадимгидей сайылып эле сени жамандап жатса жана сени тилдеп акаратап абириңди жыртып атса, аны менен акыйнеге айтышып жооптошпо. Болгонуп татынакай бир сөз айт. Инне саим, мен орозо элем деп кой, болду битти. Ошон менен сен тилиңди тазалаган болосуң. Өмүр бою сен тилденбеген көтөсүң дегенде, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдын туткан орозосун сахабалар көргөндө аябай таң калышчу эле. Анткени Айша энебиз айтат, бир ай жаңырып, ай артынан дагы бир ай жаңырып, андан кийин бир ай жаңырса деле баары бириздин үйдүн моорусунан түтүн чыкчу эмес. Орозодо деле. А ошондо эмне менен күнөткөрчү элеңер десе, эки карандай гана нерсе менен, бир курма менен, анан бир карандай суу менен. Биз чиле ифтарга былч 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 этир, мисалы дасторгондун дүйүм тамагын толтуруп алуу эмес. Негизи пайгамбарын жана пайгамбардын доорундагы сахабалардын жүрөгү ток болгонда, бизде азыр жүрөк ачка болгондугу үчүн ашказан талап кыла берет. Жүрөк ток болгондо албетте. А пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам кандай инсан десе, биз айталы. Кааннахул Куран йемши байнан нас. Ал адамдардын арасында басып бара жаткан тирүү Куран эле. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламды ар кандай нерсеге салыштырсак болот. Ал пайгамбар кандай инсан эле десе, пайгамбар эл арасында отуруп жашап жаткан кадимгидей орозо эле. Пайгамбар кадимгидей эл менен жашап жаткан намаз эле. Пайгамбар эл арасында басып жүргөн кадимгидей Куран эле. Ал эмнеге пайгамбарды орозого окшотобуз? Анткени Аллах Таала орозодо бардык нерселер тыйып койгон. Бардык нерселер тыйып койгон. Ошол тыйылган нерселердин бүт бардыгы пайгамбарда бар. Аллах Таала уруксат берген нерселердин бүт бардыгы пайгамбарда бар болчу. Кандай гана керемет. Бул чындыгында биз үлгү ала турган нерсе, бул көрсөтүүнүн дагы деги эле максаты ушул сиз айтып аткан абдан маңыздуу насааттарды жалпы коомчулугубузга, жалпы Ала тоонун элине жеткирүү болуп саналат. Көрөрмандар дагы азыр ушул нерселерди иши жасап аткан болсо, ушул ишин таштап келип көрсөтүү аяктаганга чейин ушул орозонун берекесинен пайдаланууга мен чакырамын. Дагы бир кулактандыра кетчү нерсе, бүгүнкү күндө мен Бишкек шаарында кечээ өтөн бери байкап турам, социалдык тармактарда орозону ушунчалык урматтаган инсандар пайда боло баштаптыр. Дагы көбөйүүсүн тилейли. Акысыз тиш дарылайбыз, балдар үчүн акысыз оюн зоок аттракциондорун ачтык, акысыз нан, сүт, кум шекер таратабыз деп телефондорунан бери берип, акысыз такси, мына ушул сыяктуу нерселер коомдо жакшы жашаган, жакшы иштерге бир чыйыр салып жаткандыгы бизди абдан кубандырып атат. Бул деген кыстара кетейин, бүгүн эле да мисалы мындан бир апта мурда атайын бир Дунган улутундагы бир үй бүлө чалып атайын кабар алып, эгерде мечитиңиздин алдынан кичинекей эле мисалы орун берсеңиз, ошол жерге чоң бир мындай идиш коеюлу терезе эшиги менен, ичине нан, кум шекер, туз иши кылып тирликке кетчү нерсени коюп коелу дагы, анан жазып коелу, мейли орусча мейли кыргызча, өзүңдө болсо коюп кет, эгер сенде болбосо анда алып кет деп ыйык рамазан айдын шарбаты менен бүгүн ушинтип коюшту да. Баягы бешини асырга жакын коюп атышат. Буюрса эң үлгү болуп биринчи өзүбүз коелу деп мен да эртең ошо койгон атам, бүгүн түнү менен же эртең эрте менен буюрса. Мындай болгон иш чаралар жүздөп саналат, мисалы миң деп саналат азыр Кыргызстан боюнча. Бул чындыгында биз орозонун берекеси, орозонун шарапаты мына ушул жакшы жылыштарга себеп болуп жатыптыр. Жалпы мекендештерибизге дагы айтарыбыз, жүрөгүңүздөрдө эгер жасайм деп келе жаткан бир жагымдуу иштериңиздер болсо, ушул иштерди касиеттүү орозодо баштап,
10 эсе, 100 эсе, балким андан да көп эсе сооптарга ээ болуңуздар. Анткени жасалган иштер бирөөнүн кызыкчылыгы эмес, үчүн эмес, жалпы коомдун, элдин кызыкчылыгы үчүн болуп аткандыктан жараткан Алла Таала ал нерсени сөзсүз көрүп турат. Бирок билинсе да мындай, эге ошол ыйык Рамазан айдын ичинде гана ошону жасап, анан кийин калган 11 айда тыйылып кал деген түшүнүк эмес да. Ыйык Рамазан айдан алган сабагыбыз берүүнү үйрөнгөн 11 айда да берип, кечиримди үйрөнгөн 11 айда да кечирим болуп кетсе, ыйык Рамазан ай биз үчүн ал мектеп айы, мисалы сабырдуулук айы, үйрөтүүчү айы, адеп ахлак айы, тартип айы, ушундан үйрөнүп кала турган болсок, анда биз 11 айда да ушундай жол баштыкбыз жетет дегенде. Туура. Агай, сиз жана сөзүңүздү айтып кеттиңиз, Кыргыз Республикасында диний билим берүүгө болгон укукту ишке ашыруунун тартиби жөнүндө жобо коомдук талкууга коюлду дедиңиз. Ошо 30 апрелде ушул жылы болуптур. Коомдук талкууда кандай пикирлер айтылды, кандай сунуштар билдирилди? Деги эле ушул диний билим берүүгө болгон укукту ишке ашыруунун ушуну менен бекиби же дагы мындан аркы этаптары барбы? Негизи жарандардын талап кылган нерсеси, жарандар каалаган нерсесин мамлекет камсыз да бериш керек да дайыма. Эгерде бизде жарандар ошо диний билим берүү алгысы келип аткан болсо, демек анда мамлекет да ошонун жобосун, мыйзамын жарандарга даярдап бериш керек да, даярдап сунуп бериш керек. Негизи ошо 30 апрель дедиңиз, андан мурдараак Ош облусунда дагы ошо аймактарында бул талкуу ошол диний билим берүү жөнүндөгү жобонун, диний билим берүүнү тартипке салуу жөнүндө жобонун долбоору талкууланып келген. Андан кийин Бишкек шаарында Ош облусу менен биргеликте талкуу болду. Эми ал жерде айтылган пикирлер, негизи бул жобонун максаты мындай да. Негизи бизде Кыргыз Республикасынын дагы дин тутуу эркиндиги жана диний уюмдар жөнүндө мыйзам бар. Андан кийин жана сиз айткандай, жогору айткандай 2014-2020 жылдарга карата концепция кабыл алынган. Бирок ошол дин тутуу эркиндиги жана диний уюмдар жөнүндө мыйзамдын негизинде да. Бул жобо деле ошондой диний билим берүү жөнүндө, диний билим берүүнүн тартипке салуу жөнүндө жобо да. Бул жерде мындай бир нерсе бар да. Бизде бүгүнкү күндө Кыргызстанда 110 тегерегинде медреселер бар. 7-8 жогорку диний билим берүүчү институттар бар. Каттоодон өткөн, дин иштер боюнча мамлекеттик комиссиясынан каттоодон өткөн. Эми булардын ошол ички мазмунун, ал ошол окуу жайдын, диний билим берүүчү окуу жайлардын ички мазмунун жана стандарттарын жогорулатыш керек болуп атат да. Бул Кыргызстан мусулмандар дин башкармалыгы менен биргеликте, анткени бул окуу жайлардын баары ошол Кыргызстан мусулмандар дин башкармалыгынын объектиси болуп саналат. Ошолор менен биргеликте ушундай бир жобо иштелип чыкты. Бул жерде атайын ошол медреселер үчүн 3-4 жылдык медреселер үчүн атайын программа иштелип чыккан жана жогорку билим берген ошо институттар үчүн дагы атайын жобо иштелип чыккан, программа иштелип чыккан. Ал жерде ошол мамлекет тарабынан атайын талаптар бар. Кандай талаптар бар? Ошол мамлекеттик компонент болгон сабактарды киргизүү. Жок деген ошол Кыргыз Республикасынын аймагында жашап, ошол медреселерде диний билим берүүчү окуу жайларда билим алып аткандан кийин бир тийиштүү ошондой предметтерди дагы биздин окуучуларыбыз ошондо кошо үйрөнсө дегенчи, ошондой бир талаптар бар. Эми бул жерде коомчулук тарабынан негизи талкууга салынганда жакшы эле позитивдүү, баягы 100% жакын эле жакшы. Кыргызстан мусулмандар дин башкармалыгы менен бул нерсе кеңешилген мурдадан жана коом тарабынан дагы буга жакшы пикирлер айтылды, колдоолор көрсөтүлдү. Мындай айтканда эч кимдин бул жерде каршылыгы жок. Анткени бизде ошол Кыргыз Республикасынын өкмөтү жана бул жердеги мамлекеттик органдардын максаты дагы ошол диний чөйрөдөгү жана жогоруда айткандай диний уюмдардын ишмердүүлүгүн жөнгө салууда, диний билим берүүчү мекемелердин же болбосо диний билим берүүнүн жөнгө салууда ошол баягы жарандардын каалаган нерсесин жарандарга өздөрүнө сунуштоо да. Анткени мамлекет деген ошол жарандар каалаган нерсени мамлекет даярдап сунуп бериш керек, ишке ашырып бериш керек да. Деги эле айрым медреселерде биз көрүп калдык, кесиптик билим берүүлөр дагы пилоттук түрдө дагы кээ бир медреселерде ишке ашырылып жаткан экен. Бул атайын ошол программанын алкагындабы же кошумча медресенин же болбосо дин башкармалыгынын сунушу менен ишке ашып атабы? Ал Кыргызстан мусулмандар дин башкармалыгына тиешелүү бир маселе. Негизи ал жана окуу бөлүмү бар, ошолор менен биргеликте
ар түрдүү баягы бейөкмөт уюмдар менен биргеликте ашылып аткан иш чара болуш керек. Азыр биз жана айттык, Кыргызстанда 2647 мечит бар экен дедик. Анын ичинен 3000ге жакын ошол мечиттерде кызмат кылган имамдар бар экен дедик. Имамдардын Кыргызстан мусулмандар дин башкармалыгынын бир койгон чыгарган токтомуна ылайык, имамдардын светтик билимге ээ болуусу керек, анан диний жогорку билимге ээ болуусу керек деген бир талап же болсо токтом чыгарылган экен. Бул жерде диний жогорку билими болуусу керек, албетте сөзсүз. Бирок биздин мунул эгемендүүлүктүн чейинки жана эгемендүүлүктүн алгачкы 15 жылдыгына чейинки учурда мындай талап болгон эмес. Бул эмнеден улам келип чыкты? Жана ушул талап ошол имамдар толук кандуу иштеп бере алабы деген, мындайча айтканда имамдардын көпчүлүгү ишсиз калбайбы эгерде светтик диплому жок болсо? Бул баягы дүйнө таанымын кеңейтүү максатта. Албетте. Анан 21-чи кылымдын заманбап имамы сөзсүз түрдө ал дүйнөлүк билимдин дагы, диний билимдин дагы ээси болуш керек да. Анан эч качан айтылган эмес да, мисалы мурда, мисалы союздун учурунда раис болуп жүргөндөр келип туруп имам болуп калган. Тракторист акырын-акырын болуп имам болуп калган да. Эч качан аны муфтият, сен тракторист болгонсуң мурда, сиз мурда колхоздун раиси болгонсуз деп аны эч качан жемилеп түшүрүп койбойт да. Худ ушул сыяктуу бүгүнкү имам эртең балким бир жерде дагы чоң ишке көтөрүлүшү мүмкүн. Ал мамлекеттик деңгээлге чейин көтөрүлүшү мүмкүн да. Ошол үчүн имамдардын деңгээли бир гана мечит менен ошол эле диний идарада гана такалып калбасын деп светтик билими боло турган болсо, анда ал 21-чи кылымдагы эң сабаттуу инсан, сабаттуу имам. Андан дагы эң негизгиси аркасынан намаз окуп жаткан адамдарга эң мыкты үлгүлүү болсун да. Мисалы азыркы этикалуу имам болсун, этикалуу имам болсун. Мамлекет дагы, дин башкарма дагы өзү ыраазы боло турган деңгээлде. Мисалы биз өзү эле жашабайбыз да, мисалы кошунулар бар, мисалы кошуна өлкөлөр бар. Дүйнө менен мисалы азыр кеңешип иш кылып атабыз, таанышып атабыз, катташып атабыз. Мисалы башка өлкөлөрдү ала турган болсок, диний билими бар, светтик билими бар, ал бир жерде имам, анан дагы башка бир өкмөттүн иштерде иштейт да. Бизди дагы ошондой багытка тарбиялап аткан дагы өңүт десек болот да. Биз азыр сөзүбүздө айтып кеткен концепциянын алкагында же болсо кандайдыр бир программалар, мамлекеттик программалар кабыл алындыбы? Анан дагы сурай турган нерсем, ошол программалардын ичинде биздин демократиялык өлкөдө дин тутуу эркиндиги бар дейбиз. Ушул дин тутуу эркиндигинин маңызын же болбосо талабын, эркиндиктин талабы эмне? Мен кандай мусулман болушум керек? Дин тутуу эркиндиги десе эле мен канчалык деңгээлде эркин болушум керек деген суроолорду жооптоо үчүн атайын бир программалар кабыл алындыбы? Негизи жана бизде Кыргыз Республикасындагы диний уюмдар жана дин тутуу эркиндиги жөнүндө мыйзамда айтылган ар бир жаран диний жана атеисттик ынанымга ээ да. Мындайча айтканда бизде конституцияда дагы бул ачык жазылган. Баягы Кыргыз Республикасы дин аралашпаган баягы светтик деп атпайбы, светтик өлкө дегени менен башка бир эмеде 7-чи беренеде ачык жазылган да, Кыргыз Республикасынын аймагында жашап аткан ар бир жаранга дин тутуу эркиндигине кепилдик берилет да. Ал эми мыйзамда атеисттик ынанымга дагы кепилдик берилет деп ачык жазылган. Демек мисалы бүгүнкү күндө бизде баягы орозо жыл сайын 10 күнгө 11 күнгө жылып аткан болсо, жана мамлекет тарабынан дагы бул ошол күндөргө баягы же болбосо орозо айт же курман айт ошондой жылып келгенде мамлекет ошону баягы кабыл алып камсыздап ошол күнү атайын өкмөт тарабынан бир дем алыш катары жарлык буйрукка кол коюлуп аткан болсо, демек мамлекет ошол жарандардын баягы дин тутуусуна кепилдик берип атат да. Анткени ошол күнү бизде көпчүлүк Кыргызстандын көпчүлүк жарандары ошол күнү айт күндөрүн, айт майрамдарын белгилеш керек да, өздөрүн баягы ээн эркин сезип, баягы жумуштан уруксат алып, мындайча дем алыш болуп ээн эркин өзүнүн майрамдашы керек да. Жана мисалы орозо
Бул өзүнчө биз баягы мусулмандар ибадат деп атпайбызбы? Намаз окуу болсун, жума намаздары, айт намаздары, мисалы буга чейин аянттарда окулуп келди дегендейчи. Эми баягы Кыргызстан бул жагынан Орто Азияда же болбосо мурдагы постсоветтик өлкөлөрдө баягы дин тутуу эркиндигинде чындап эле алдыда. Айрым учурларда бир талаш учурлар болуп калышы мүмкүн. Кээ бир жарандардын ушундай дин тутуу эркиндигин мындай бир чектөө киргизилип атат деген сыяктуу. Бул дагы бирок ошол атайын чыгарылган мыйзамдын негизинде чектелет да. Жөн эле келип туруп сиздин берген сурооңуздун жообу ушундай болуп атат да. Мисалы биздин кошуна өлкөлөрдөгү дин тутуу эркиндигине коюлуп калган бөгөт тек гана ошол баягы аша чапкандык. Дин тутуу эркиндигине мындай туура эмес түшүнүп алып аша чапкандыгынан анан бөгөт коюлуп калды. Бизде Кудайга шүгүр ал чар жайыт эмес да. Азыр мисалы жумада айтканда бизде чар жайыт эмес. Мисалы мамлекеттин көзөмөлүндө мисалы мамлекет анан муфтият менен эмнеге имамдардын билим деңгээлин, светтик билим деңгээлин көтөрдү. А кээ бир адамдар бар да диний билим менен эле фанат болуп эле мындай кыла коем дебесин деп алдын ала тарбиялап аларды мындай бир мындай мамлекеттин стабилдүүлүгүн бекем кармоого бизге мышты колубузга кол бутубузга бут болуп берсин дегендеги максатта имамдын диний анан светтик билими бар болуусу ал мамлекеттин стабилдүүлүгү да. Ушинтип түшүнсө болот. Эми албетте бул деле жанагы куштун эки канаты сыяктуу эле дүйнөбүй жана мындай диний эмеси билими маалыматы болгон имам болсун, ал медресенин окуучусу болсун, анын келечегине дагы ошол сызыктардын чегинде карап ошого жараша өзүнүн жоопкерчилик милдеттерин сезет деп ойлойбуз. Азыр негизги темабызга дагы кайта турган болсок, негизги темабыз албетте касиеттүү орозо, ошо орозонун фазилеттери деп айтабыз. Орозонун агай кабыл болушунун ишараттары аяттарда же хадистерде айтылганбы? Алла кандай десем пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам ким күндүзгү күнү болсун рамазандын түнкү түнүндө болсун жалган сүйлөгөндү жалгандан күбөгөткөндү тилденгенди таштабай турган болсо анда анын туткан орозосунан эки нерсеси эле эсинде калган болот. Бир чаңкагандыгы, анан экинчиси курсак ачкандыгы деген. Ошон үчүн айтып атам да, орозо тутканда сөзсүз эле ниет кылып коюп эле чалкалап жатып, сыналгы көрүп отуруп, анан ифтарга жетип, сойлоп барып дасторконго жанбаштай кылып жеш эмес да. Бул жерде руханий азык алуу, ыйманий оңолуу, адеп ахлак жактан кадимкидей түздөлүү деген турат да. Ошон үчүн сахабалар айтыптыр. Кимдин ыйык Рамазан айга чейинки кылык жоругу Кудайга жакпаган, калкка, чөйрөгө, үй бүлөсүнө жакпаган тескери кылык жоругу Рамазан айдан кийин бир отолу өчүп, мыкты адеп ахлак өтүп калса, барып куттуктап койгула, анын Рамазандагы туткан орозосу кабыл болуптур деп атат. Карагыла. Ошон үчүн мен айтайын деп атканым, кагылайындар, мына биздин быйылкы тутуп аткан орозобуз, былтыркы туткан орозобуздан ар кандай тарабынан өзгөчөлөнүш керек да. Ошон үчүн ислам аалымдары айтат да, кимдин бүгүнкү өткөрүп аткан күнү кечээ өткөргөн күнүнө окшош пайдасыз эле бирдей өтүп жаткан болсо, ал зыянкеч мусулман. Өзүнө да, өзгөлөргө да зыян берет да баары бир. Үй бүлөсүнө да зыян берет. Ал эми кимдин бүгүнкү өткөрүп аткан күнү кечээ өткөргөн күнүнөн дагы пайдасыз төмөнүрөөк өтүп жатса, демек ал каргышка калган мусулман деген да. Айтайын деген кадырлуу көрөрман, быйылкы тутуп аткан орозобуз былтыркы туткан орозобуздан бир канча этап менен өзгөчөлөнүп туруш керек да. Былтыр мисалы орозо тутуп атып аялын кордогондор бар, быйыл аялынан кечирим сурасын. Былтыр орозо тутуп алып ата энесин какшаткандар бар, быйыл аларды жуунуна көтөрсүн. Быйыл мисалы былтыр орозо тутуп алып балдарын, кыздарын уруп тилдегендер бар, быйыл алардын саа майынан сыйлап чекесинен жыттасын. Былтыр орозо тутуп алып тилденгендер бар, быйыл ошолордон кечирим сурап, экинчиси тилденбейм десе, демек быйылкы тутуп аткан орозобуз былтыркыдан эбегейсиз эле чоң айырмачылык болот да, буюрса. Азыр агайды биз мамлекеттик кызматта иштеген кызматкер катары да тааныйбыз. Ошол эле учурда диний билими дагы терең жана биз айтып өткөндөй светтик билими дагы диний билими дагы толук болгон инсан катары билебиз. Агай, ушул азыр Садыбакас устаздын сөзүнө бир кошумча катары, адамдардын бир китептен окуганым бар эле, адам орозодо адам
бүт адамдын бүт органдары орозо кармашы керек деп айтат. Ушул сөзгө бир кошумчалыгыңыз бардыр? Албетте, бул орозонун бир жанагы курсак аркылуу Аллах Тааланын бизге бир курсагыбызга, ашказаныбызга орозо турганы дагы беле өзүнчө сыр болушу керек. Анткени адам баласы ошол курсак аркылуу мындайча айтканда ачка калганда көп нерсеге мындай бир багынып берет экен да. Ачка калганда баягы нафсисин тыя алганда гана баягы өзүн көзөмөлдөй алат десек болот да. Ошондуктан да Аллах Таала биздин баягы курсагыбызды нафсибиз аркылуу мындайча айтканда бир жалпы эле нафсибизди, жалпы дене мүчөлөрүбүздү, органдарыбызга орозо туруу менен бизди бир бул айда бир өзүнүн ибадатына чакырып атат десек болот да. Анткени баягы бир хадис кудсий да бар. Баягы Аллах Таала нафсини, адамдын нафсисин отко салып кайра алат экен да. Мен кимин десе, сенсиң мен деп тура берет экен да. Үчүнчүсүн анан ачка калтырат экен да. Ачка калтырып туруп чакырганда анан айтат экен: сен менин жаратканымсың, мен сенин пендеңмин, колуңмун депчи. Демек баягы албетте Садык Азамбай айтканда бир гана ачка калып баягы кечке сойлоп жатып берүүбүз, адам баласы бул айда чындап баягы ачка калуусу менен бирге ошол кедей кембагалдардын, өзүнө окшогон баягы ошол учурда өзүнө окшогон дейм, ошо ачка калып аткан адамдардын ал акыбалын билүү, мисалы бир кайрымдуулук, ачка калуу менен бир сабырдуулукту үйрөнүү, баягы жогоруда айткандай бир машыгуу айы десек болот да, өзүн өзүн машыктыруу, мындайча айтканда нафсисин көнүктүрүү, көнүгүү жасатуу дегендей. Демек ошол жол менен баягы нафсисин көзөмөлдөөгө үйрөтүү да, жүрүм турумун оңдоо да эң негизгиси. Анткени бүгүнкү күндө чындап эле ооба бизде баягы ушундай эркин мамлекет, дин тутуу эркиндиги бизде кеңири жайылган мамлекет, намаз окуган жаштардын саны аябай көп. Чындап жума намазга барсаң орун таппай каласың. Бир аз эле баягы бирден 15 өткөндө барсаң сыртта калып калышың мүмкүн да жума намазда. Демек бизде намазга жыгылган жаштар аябай көп, динге кызыккан жаштар аябай көп, кудайга шүгүр. Бирок ошол баягы рамазандын бир шылтоосу менен ошол жаштар дагы баягы жүрүм турумун балким оңдой турган азыркы бир учур келип турат десек болот да. Орозо туткан адамдарды ислам аалымдары үч этапка бөлүп карайт да өзү негизи. Биринчи бөлүгү, эң төмөнкү бөлүгү ал жалпы орозо туткан адамдардын орозосу деп эсептелет. Ал сухур мезгилден ифтарга чейин жебейт, ичпейт, жыныстык катнашка барбайт, болду бүттү. А бирок мүчөлөрү менен бирөөнү урушу мүмкүн, тебиши мүмкүн, ушакташы мүмкүн, ушак угушу мүмкүн да. Ал эми экинчи баканасындагысы ал жебейт, ичпейт, алгачкы окшо, биринчисине окшо, бирок ага өзүнө кошуп колу дагы, көзү дагы, мурду дагы орозо тутат да. Тилдебейт, укпайт дегендей мисалы ушак. Ал эми эң жогорку деңгээлдегиси ал эң тандалган Аллах Таалага жакын сейрек кездешүүчү адамдардын орозосу. Ал кандай десе, ал инсандардын жүрөгү кошо орозо тутат деген да, жүрөгү. Андыктан мен бүт баардык кошо орозо тутуп аткан мусулман бир туугандарга кагылайындар. Жумадыл устаз айткандай ашказан менен эмес азыр. Ооба, ашказан негизги, бирок жүрөк менен кошо орозо тутсак, демек анда биздин быйылкы орозобуздан сөзсүз эле бир жыйынтык чыгарабыз. Көпчүлүгүбүз орозо бүткөндөн кийин ох, эми жемесемби дей баштайт го. Алар ашказан менен туткандар да, жүрөк менен орозо туткандар кайра ыйлашат да орозо чыгышы менен. Бүгүнкү маегибиз, бүгүнкү орозонун берекеси менен дагы бүгүнкү маегибиз абдан берекелүү болду, пайдалуу болду угармандарыбыз үчүн, көрөрмандарыбыз үчүн. Ар бир экранды тиктеп отурган көрөрмандарыбызга дагы ушул устаздардын сөздөрү, айткан насааттар, хадистер, аяттар пайдалуу болсун деп тилейбиз. Ар бир коом өзүн өзгөртмөйүн, ар бир адам өзүн өзгөртмөйүн ал коом өзгөрбөйт дейт. Орозо биздин өзгөрүүбүзгө, жана сөзүңүздө айтып кеткен жакшы жагыбызга, жылуубузга, бир күнүбүз кийинки күнүбүзгө караганда пайдалуу, сооптуу болуусуна себепчи болсун деген тилек менен кайрадан эртең көгүлтүр экранын астында сиздер менен жолугушканча саламатта калыңыздар дейбиз. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракат. Түнүңүздөр бейпил, берекелүү болсун.